Жеңил баруусун эскертилет. Пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда бир сахаби келди. «Я Расулалла, жан аманат дейсиз. Менин короомдо бир төө бар. Ал аябай желмагай төө. Ушундай тез басат, ушундай тез чуркайт. Байгелерде дайым астында келет, бирок бир айыбы бар», — дейт. Ал ошол чуркап желдирип бара жатканда, ал томолонуп жыгылып калат. Ошондон бир канча жолу мен жараат алдым, дейт. Пайгамбар алейхисалату вассалам: «Бул төө сага бир зыян алып келет, аны союп сатып жоготкун», — дейт. «Аны урунуудан сен токтолгун», — дейт. Расулулла алейхисалату вассаламдын астынан чыкты дагы, төөсүнүн жанына барып, чылбырын карап: «О, менин желмагайым, мен сени кантип эми жок кылып соем, сени мен пайдаланып жүрөйүн?» — деди. Убакыт өттү, бир канча жолу байгелик орундарды алды. Күндөрдүн биринде Расулулла алейхисалату вассаламга: «Сиздин астыңызга келген палан палан киши ааламдан өттү, я Расулалла, бүгүн жаназасы экен», — деди. Пайгамбар алейхисалам: «Баягы төө салып, мына ушинтип чуркатып жүргөн адамбы?» — деди. «Ал кишинин жаназасына мен бара албайм», — деди. «Себеби ал жан аманатыны ырая кылбады», — дейт. «Анын жаны өзүнө эле эмес, артында калган ак көз, кара көз перзенттеринин астында аманат эле анын жаны», — деди. «Анын жаны ата энесинин астында аманат эле», — деди. «Анын жаны Аллах Тааланын астында аманат эле. Өзүнүн жанын өзү кыйып, бул жанга кыянаттык кылды. Мен ал жаназага бара албайм», — деди. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, Расулулла алейхиссалату вассаламдын улуу хадисинде бунда бир ишаралар бар, сабактар бар. Эгерде бир анда кесепеттик бир нерсе көрүнсө, демек, анын артында жакшылык жок болсо, аны урунуудан, аны колдонуудан тыюу салат. Ошонун катарында мужаддид аалымдар айтат: албетте, бүгүн төө менен, ат менен сапарга чыгуу аз, бирок момун мусулман заманына жараша, шартына жараша бүгүн унаалар менен жүрүп калдык. Сапарга чыкканда, биринчиден, ушул хадистен истинбат кылып алынган сабак: эч качан шашылбасын, дейт. Эч качан шашылбасын. Ал ажалату минаш шайтан. Ал шашылыштык, бирдекеге ашыгыштык, бул шайтандан. Шайтан канын кыздырып ашыктырат. 5 мүнөт алдың, болбосо 5 мүнөт кийин. Кичинекей шаардын ичинде ушунчалык тез жүрүүдүн эч кажети, муктаждыгы жок. Бул ушул кесепеттерге алып келет. Биринчи, ал ажалату минаш шайтан, шашпаңыз, деди. Шашпаңыз. Экинчиси, ошол унаалардын түз, оң абалда экендигине дайым назар салуу. Дөңгөлөктөрүнө карасын, дейт. Шарият айтат: сапарга чыкса, дөңгөлөктөрүн карасын. Кышта кыштай, жазда жаздай кылып карасын. Ал аманат. Себеби анын жаны үй бүлөсүнө, ата энесине, тууган туушканынын астында аманат. Ал жанга кыянаттык кылбасын, дейт.